Мынакей, туугандар, бул экинчи кочкор, ошол эле Азамат мырзанын короосунан. Кулак 21, бою 91-92. Узундугун айтпай калыптыр, туугандар. Бунун узундугу бир аз узунураак экен, 1,53, 1,52 ушундай экен. Биринчи кочкордун узундугу болсо 1,51 экен, туугандар. Козу кочкорго бул көрсөткүчтөр өтө мыкты, машалла. Кулагында чачысын көрүңүздөр, мынакей. Эндүүлүгү 10,5, кулак узундугу 21 экен. Жаңы эле ченедик. Куйругун көрсөтүп коелу, туугандар, мынакей. Экинчи кочкордун жашы бир аз тигиден жашыраак, бир жума 10 күн болгондо, мынакей. Тигиден караганда светлыйраак. Бою бир аз жапызыраак. Бирок узундугу, жоондуулугу бирдей эле, туугандар. Кое бер, кое бер. Көрүңүздөр, туугандар. Баасы 5000 доллар. Дагы бир жолу кайталап кетели. Хаяттын балдары Жамалбек акенин короосунан чыккан. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, өтө коңколуу, машалла. Баштары чоң, мынакей. Кимге жаккан болсо, видеонун аягына номер калтырып коебуз. Экөө тең келишкен. Мыкты кочкорлор, туугандар.